Саламатсыздарбы, менин каналымдын көрүүчүлөрү, катталуучуларым жана каналыма жаңыдан келип аткан менин конокторум! Эгерде сиз биринчи жолу менин бул видеомду көрүп аткан болсоңуз, анда каналыма кош келиңиз. Менин атым Максат. 3 жылдан бери үй бүлөбүз менен Forever Living Products компаниясынын бизнесин куруп келаткан, үй бүлөлүк бизнести куруп келаткан адамдарбыз. Бүгүнкү күндө мен компаниянын менеджеримин. Бул видеодон мен кулактандыруу жасагым келди. Эгерде биз өзүбүзгө бизнес курууга өнөктөш издеп атканбыз, ушул эле Forever Living Products даяр системалуу эл аралык бизнесин курууга өнөктөш издеп атканбыз, ал өнөктөшүбүздө төмөндөгүдөй сапаттары болушу керек: өзүнүн үстүнөн иштеп, өзүн өнүктүрүп туруу керек, жүрөгүндө аябагандай кыялдары көп жана ошол кыялына жетүү үчүн эң чоң каалоолор болуу керек, ден соолуктун алдын алууну сүйүү керек, бекер саякаттарга чыгууну каалаш керек, бирөөлөргө жардам берүүнү сүйүш керек жана ошондой эле өзүнүн кирешесин 180 градуска өзгөртүүнү каалоо керек. Мына ушул алты сапаттагы инсандарды, 18 жаштан жогорку инсандарды чакырып атканбыз. Эгер бүгүнкү күндөгү сиздин жасап аткан жумушуңуз, сиздин кесибиңиз, сиздин гениңиз, сиздин улутуңуз, сиздин жаш өзгөчөлүгүңүз эч кандай мааниге ээ эмес, болгону мен санап өткөн алты сапат болсо, кайрылсаңыз болот. Бул бизнести колдонуу менен сиз өзүңүзгө ушул алты каалооңузду толук түрдө орундата аласыз. Бул бизнести ушул алты каалоону толук өркүндөтүүгө, толук түрдө аткарууга сизде болуп көрбөгөндөй чоң мүмкүнчүлүк бар. Бул бизнести эгер сиз бүгүнкү күндө, мен өзү кесибим боюнча мурдагы мугалиммин, эгерде ким азыр мугалим болуп, анан мени көрүп алып, мен жасай албайм го деп аткан болсоңуз, коркпоңуз. Бул бизнес мугалимдер үчүн дагы эң сонун бизнес. Мурдагы карапайым, жөп жөнөкөй 10 000ге жетпеген айлык алып аткан мугалим мен жасап, өзүмдүн кирешемди бүгүнкү күндө жакшы кирешеге айландырып, 40-50 миңге айландырып алдым. Демек, сиздин да колуңуздан келет. Эгерде сиз бул мугалим экен да, мен жөн эле үйдө отурган адаммын, менин колуман келбейт деп аткан болсоңуз, жөн эле үйдө менин еще дагы балдарым бар, алардан бошой албайм да деп аткан болсоңуз, бизде сиз үчүн да үлгү болуучу, сиз үчүн дагы өзүнүн практикалык басып өткөн жолун көргөзүп берүүчү эң сонун бизнес леди айымдарыбыз бар. Мисалы, Кожошова Жаңыл, беш баланын апасы. Бүгүнкү күндө ошол беш баланы багып отурам, менин колумдан келбейт го, мен мындай ишти жасай албайм го дебей, болгону мүмкүнчүлүккө ишенип жасоо менен 4 жыл аралыгында бүгүнкү күндө эң сонун кирешелерди алат. Бир эле айлык, бүгүнкү пандемияга карабастан, кризис адамдардын баардыгында, ошолордун баардыгына карабастан, бүгүнкү күндө 1000 доллардан кем эмес пенсия алып отурат. Сонун мүмкүнчүлүк. Беш баланын апасы үчүн бул эң сонун мүмкүнчүлүк, 34 жаштагы айым үчүн. Эгерде сиз бүгүнкү күндө традиционный бизнес менен алектенип аткан болсоңуз, салттуу бизнес менен, может, сизде дүкөнүңүз бар, магазин, контейнериңиз бар же кафеңиз бар, мен ушул иш менен, ишмердүүлүк менен алектенем, бул багытта, сиздердин багытта иштей албайм го деп аткан болсоңуз, сизге дагы сонун үлгү болуучу биздин адамдарыбыз бар. Бактыбаев Касым, 10 жыл ашуун традиционный бизнесте жүргөн, Казакстандын базарында, Дордойдун базарында, Оштогу базарда, андан сырткары Россиянын Садовод деген базарында, чоң базар, оптом таркатуучу базарларда иштеп, ал жерден эбегейсиз жакшы ийгиликтерге да жеткен. Ошол эле учурда эбегейсиз чоң банкротко дагы учураган, карызга дагы баткан, кредит дагы алган да. Ушундай таштак жолдорду басып отуруп, окунуп, изденип, бүгүнкү күндө биздин ишмердүүлүктүн жакшы экендигин билип, өзүнүн жашоосун колго алып, ушул ишмердүүлүктү баштады, мүмкүнчүлүктү колго алып туруп баштады. 4 жыл аралыгында бүгүнкү күндө кирешеси, пандемия, кризис деп отурбастан, Ош жергесинде, өзүбүздүн да Кыргызстанда 250 000, 300 000 киреше таап атат. Демек, бул багытындагы адам болсоңуз, сиз үчүн дагы үлгү болуучу практик адамдар бар. Сиз мен пенсиядамын да, мен небере караймын. Мен жасай албаймын го деп отурган болсоңуз, сизге дагы үлгү болуучу биздин 50 жашында ушул бизнести колго алып, бүгүнкү күндө 10 жылдан бери бизнес аркылуу менен өзүнүн балдарына Россиядан, Бишкектен үйлөрдү алып берип, андан сырткары 10 жыл аралыгында 40тан ашуун өлкөгө бесплатный саякаттарга барып, пандемия, кризис деп отурбастан, ошол пандемия, кризис учурундагы 3 айлык зарплатасына салондон масло боюнча, целлофанда оролгон боюнча Лексус үлгүсүндөгү машинаны 3 айлык кирешесин айдап чыккан апаларыбыз бар. Демек, сизге дагы эң сонун багыт берүүчү, сиз үчүн чоң үлгү болуучу адамдар бар бул бизнесте. Эгерде сиз мен жөнөкөй эле тигүүчүмүн, менин колумдан келбейт го десеңиз, бүгүнкү күндө аябай көп айымдарыбыз, даже агаларыбыз дагы тигүүчүлүк менен алектенип отурат. Сиз үчүн дагы үлгү болуучу биздин адамдарыбыз бар. Кесиби боюнча тигүүчү, эгер ошол тигүүчүлүктү кааласа, билбейм, бүгүн эмне жумуш кылып аткан болмок, а бирок ал тигүүчүлүктү таштап, ушул бизнести колго алып, мүмкүнчүлүккө ишенип, көргөзгөн адамдарга ишенип жасап аткандыгы үчүн Аида деген кызыбыз, мисалы, бүгүн 24 жашта, 21 жашында баштаган, азыркы учурда 1500, 2000 доллардан кирешенин ээси болуп отурат. Ошондой эле мени аябагандай көп эки жакта жүргөн жарандарыбыз дагы көп угат, мигранттар деп коебуз. Ушул мигрант агаларыбыз, эжелерибиз, айланайындар, ушулар дагы аябагандай көп угат. Өтө эмгекчил адамдардын бири ушул мигранттар биздин. Ушул мигранттарыбызга дагы кайрылуу жасаймын. Сиз эгер мен Россиядамын да, мен пол жууп эле жүрөм, канча жылдан бери пол жууп жүрөм же канча жылдан бери двор тазалап жүрөм, мен грузчик болуп жүрөмүн, менин колумдан мындай бизнес келбейт го десеңиз, сиз үчүн дагы пример болчу адамдарыбыз бар. 17 жылдан ашуун Москвада грузчик болуп иштеп, эч кандай бир жарытарлык үй, бир комнаталуу үй ала албай жүргөн агаларыбыз, аялы базарда иштеп жүрүп, ушул мүмкүнчүлүк менен таанышып, колго алып жасап, бүгүнкү күндө 5-6 жылдын аралыгында Москвадан эки үй, Кыргызстандан бир канча үйлөрдү алып аткан, финансылык көз карандысыздыкка жеткен, өзү эле жетпестен, артынан дагы ондогон адамдарды кошо жеткирген биздин чыныгы семейный пара, ийгиликтүү адамдарыбыз бар. Сиз үчүн дагы жол көргөзүүчү, сиздин жолуңузду басып өткөн адамдарды бул бизнестен көрө аласыз, өзүңүзгө үлгү ала аласыз. Мындай примерлерди айта берсек, аябагандай көп. Болгону сиздин жүрөгүңүздө каалоо болсо, бул бизнес баардыгы үчүн. Сиз эч качан баш оорутпаңыз, склад үйбөйсүз, бул жерде ашыкча кылып ашыкча акча салбайсыз. Өзүңүзгө гана керек нерсени алуу менен эл аралык деңгээлдеги чоң бизнести баштайсыз. Аренда төлөбөйсүз сиз. Компания өзүнүн офисин ачкан, даяр система сизге. Атайын өзүңүзгө наставник жалдап, азыркы күндө канча деген коучмендерге, өздөрү практик эмес эле, жаттап алган сөздөрдү айтып аткан окутуучуларга канчалаган акчаларыңыздарды коротуп отурасыздар да. А бул жерде даяр практик, өздөрү ошол жолдорду басып өтүп, мындай терин шыпырып салып жүрүп, чоң ийгиликке жеткен адамдардын баардыгы сизге наставник болуп берет. Алар сизге бесплатный наставник болуп берет, болгону сизде каалоо болсо гана. Андыктан эгерде мен айтып өткөн алты каалоосу бар адам тезинен байланышка чыгыңыз, месталар чектелүү. Биз менен бизнес өнөктөш болуп, ийгиликтин казанында чогуу кайнаңыз.